Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum dostlar. Amansыздарбы? Жалпы алыс жақыннан көріп жатқан туғандар, біздің жылқы сүйүүчүлөр, улакчы чабандестер. Бүгін Камбардын Карагашка Тайфун деген ушундай бир ылдам аты сатууга чыгып атат. Документи бар. Ушундай Карагашка аттын жакшысын алып келдим дейт достор. Ушул Карагашка Тайфундун бир маалыматын алып силерге бардыгын тартып көрсөтөлү. Аттын күлүктүүгү кандай, кошкор ушул Тайфундун өнөрү кандай. Маалымат сурап баштайлы. Камбар, ассаламу алейкум. Алейкум ассалам, Замир ака, кандайсыз? Кандай укам, жакшысыңбы? Тынчпы ака? Тынч, Кудайга шүгүр. Секин өзүңүз тынчпы, иштер жакшы ака? Аллага шүгүр. Бүгүн Тайфунду чыгарыпсың? Бүгүн ака Тайфун деген атты чыгардым ака. Бул өткөндө мени бастырып жүргөн ат да ошондо. Муну Замир ака өзүм кичинен минип карап, бул өтө жакшы адамдардан келди Замир ака. Аттын жашы боюнча 7 жаш болду. 7 жаш. Бунун документи бар экен, а? Сласка, документальный. Документальный. Мага ушунун документин салам деп башка Польшанын документин салып жүрүптүр да. Негизи документ бар. Негизи бар ака. 7 жашар. Бою 1.75. 75 бою бар. 75 бою бар ака. 7 жаш дедиңби? 7 жаш, таза 7 жаш. Тайфун Европадан келгенде канча болгон экен? Бул көп болгон экен ака. Көбөлө болуп турбу? Көбөлө болгон. Бул Кыргызстанда жүрүп, неме болуп калды уже? Көнгөн да. Көнгөн, а? Булака кем эле чабылган үйүрдө жүргөн ат. Үйүрү бар. Үйүрү гарантия аттынчы. Атак ат жарап жүргөн ат да, мындай иштен чыгып, туда-суда болуп калган. Кыйналган эмес экен да? Жок. Аттын формалары, келлелери, узундуктары өтө зор Замир ака. Аттын зордугу зор экен өзү. Өтө зор. Тездигичи? Өтө тез ака. Тезби? Мына баскан басыктарын көрөлү. 75. 1.75. Катуу ат экен бирок, а? Өтө. Мына ысыкта көп кыйнаштын деле кереги жок болуп атат ака. Кыйнабай неме кылалы. Бул ошондо кошкор тумшук экен да, а? Замир ака, үстү амчы корабль да ака. Корабльбы? Корабль. Эки жака буруп көрчү. Мына буроолорун көрүңүздөр, жаныбардын оңго солго айланыштары. Тарбиясы жакшы экен. Замир ака, аттын ээк алыштары амчы өтө зор. Зорбу? Жулоодо ака. Ээк жазгандары жакшы ээк жазат. Жегендери Мен кандай? эле карап алдым да. Жегендери. Өтө катык жейт Замир ака. Катык жейт атчы. Туяктарында мандем жокпу? Жок, ондой нерселери жок ака. Мандем, сандем. Путу кол таптаза аттынчы. Жанагы ичке тойтуктан экен, а? Ичке тойтук путтары амчы. Аркасы. Сакалаттым атты. Жоошпу? Жоош өтө. Өтө жоош. Жоош колго ака. Эми бул баары баасы бийик ат болуш керек. Буну көп кыйнабай эле коелу, а Камбар, а? Жок ака, жөн эле патрастын кереги жок ака. Күнүнө ысып бекер эле кайнайт атчы. Атты эми келип көрөт да Замир ака. Келип көрөт, а? Мындай видеону көп узартпай эле кыска кылып эле. Баасын айт онда, Камбар. Замир ака, баасын аттындай качырбай эле $14.500 коем ака. $14.500 да. 14 бар аткачы. Кеми бар? Кичине кеми бар ака. Мына туугандар. Атак атка Кудай кааласа биз жооп ака. Жооп, а? Достор, эгерде аттын баасы жагып, аттын турган турпаты силерге туура келген болсо, Камбардын номеринен чаласыздар. Тайфун деген Сласка жылкысы сатууга чыкты. Аттын болушун көргөзүп койдук туугандар. Болду, анда соодуңа берек болсун. Камбар. Камбар. Ишиңе ийгилик.